Джо Байдендин администрациясы Алексей Навальныйдын ууландырылышы жана кармалышына байланыштуу Орусиянын бир катар жогорку даражалуу кызматкерлерине жана илимий изилдөө институттарына биринчи жолу санкцияларды киргизди. Аларга Федералдык коопсуздук кызматынын башчысы Александр Бортников, президент Владимир Путиндин саясат бөлүмүнүн башчысы Андрей Ярин, президенттин администрация жетекчисинин орун басары Сергей Кириенко, коргоо министринин орун басары Алексей Криворучка, коргоо министринин орун басары Павел Попов, жаза аткаруу федералдык кызматынын директору Александр Калашников жана башка адамдар кирген. Ошондой эле химиялык өндүрүшкө байланыштуу болжолдонгон 14 уюмга да чектөө киргизген. Алардын 9-өө Россияда, 3-өө Германияда жана 1-өө Швейцарияда жайгашкан. Вашингтондун маалыматында кара тизмеге киргизилген компаниялар химиялык өндүрүшкө байланыштуу жана орусиялык саясатчынын уулануусуна тиешеси бар болушу мүмкүн. Мындан сырткары АКШ Россияга шашылыш гуманитардык жардамдан тышкары ар кандай жардам көрсөтүүнү, орусиялык компанияларга насыя берүүнү токтотот. Коммерциялык кызматташуу аркылуу экспорттоо өткөл мезгилден 6 ай өткөндөн кийин чектелет. Вашингтон куралдуу экспорттоону көзөмөлдөө мыйзамына ылайык чет элдик аскер кызматкерлери үчүн каражат бөлүү боюнча бардык программаларды каржылоону токтотот. Ал эми Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров Навальныйдын ууландырылышына келтирилген айыптардын негизсиз экенин айтат. Все те, кто его лечил, тщательно скрывают факты, которые помогли бы понять, что же с ним все-таки произошло. И когда параллельно, вместо того, чтобы честно сотрудничать, а не темнить, начинают наказывать нас, как они считают, ну, по-моему, это не делает чести никому из принимающих такого рода решения. А ответить обязательно ответим. Белгилей кетсек, Евросоюз былтыр Навальныйдын ууландырылышы боюнча орус чиновниктерине санкцияларды киргизип, бирок Дональд Трамптын администрациясы колдогон эмес.